Ассаламу алейкум достор, кандайсыңар? Мен жоголуп кеткен жокмун, бармын. Көптөн бери видео тартканга убактым жок болуп атты. Убактым болсо мотивациям жок болуп атты. Себеби видеолорум просмотрлары аябай азайып кетти, катталуучулар жок болуп кетти. Ошентип көңүлүм дагы жок болуп кетти. Эми кайрадан видео тартып колума алдым телефонду. Барыңар билгендей, азыркы учурда мен социалдык жыл кылып жатам. Ошо иштеп жаткан жеримден мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар менен чогуу бир жумага эт салып келгенге мүмкүнчүлүк алдым. Мындайча айтканда бизде санатория деп коет го. Ошону менен биз бир жумага Германиянын Шварцвальд деген токоюна келгенбиз. Шварцвальд деген бул кыргызча которгондо караңгы токой деп которулат. Себеби бул токой аябагандай жыш экен. Шварцвальд тууралуу бир аз маалымат бере кетсем, Германиянын түштүк-батышында жайгашкан тоолуу аймак жана ошондой эле Франция менен чектешет. Ушундай жыш токойдун арасында бош жер бар экен. Бул бош жерде Игельберг деген айыл эмес, айылдан кичирээк кыштак болуп калат. Ушундай кыштакка келдик. Тигил жакта шамал генератору турат. Карагылачы, Германия кандай өнүккөн айыл эмес, бир токойдун арасында, кыштактын ичинде мындай заңгыраган асфальт жол. Бул жака адамдар жана велосипед менен жүрүш үчүн атайын кичинекей асфальт жол. Талалар таптаза, жапжашыл, бардыгы каралган. Бул жакта айдоочулар ылдамдыкты сактоо үчүн мындай радар орнотулуптур. Алыстан машина келатканда канча ылдамдык менен келип атат, ошону көргөзүп бияка жазылып чыгып турат экен. Ушунун баары кичинекей бир кыштакта. Буюрса биздин Кыргызстандагы ар бир айылында ушундай мүмкүнчүлүк болот деп ишенем. Буюрса аз калды, чыдап туралы. Кайыкта сүзүп бараткан индейбиз. Достор, айта кетчү нерсе, биздин каналга катылганды унутпайбыз. Комментарий жазып, атайын силер үчүн катталуу жана лайк басуу бекер. Бул болсо биз токтогон отель. Бул отель 4 жылдыздуу экен. Сыртынан караганда аябай жөнөкөй эле көрүнөт. Бул болсо отелдин ичи. Он 9-кылымдагы дизайн менен жасалган ичи. Бул жак болсо бильярд бар экен. Каалачылар келип бильярд ойношот. Азыр болсо мен силерге өзүмдүн бөлмөмдү көргөзөм. 57 бөлмө бар экен. Эң акыркы бөлмө меники болду. Атайын карта бар экен. Картаны басып туруп эметкенде эшик ачылат. Бул болсо менин бөлмөм. Бул жакта чоң 2 кишилик диван бар. Кечинде жыыргап уктап атам жалгыз. Отургучтар, кичинекей стул, телевизор. Бул жак болсо душ, анан жуунуучу жер, туалета. Ушундай.
Овкат кийимдер салуучу шкаф бар. Мындай кичинекей муздаткыч бар. Муздаткычтын ичине чипсы, шоколад, бул жагында болсо пиво, суу, кола, фанта, ар түрдүү ичимдиктер экен. Жаман ойлогула, бул ичимдиктердин баарын мен сатып келген жокмун. Бул жакта күндө бул бөлмөнү жыйнаганы келген атайын ишкерлер бар. Алар бөлмөнү жыйнап, холодильниктен эмне алып ич, эмне алып жесең, кайра күнүнө толтуруп кетип турат. Burada balkondan görünüş ушундай. A few moments later. Достор, биз кийин кечелерибизди, буюм-тайымдарыбызды ордотуна жайгаштырып коюп, азыр ресторанга келдик. Отелдин ресторанына түшкү чайга. Бул жерден силер таттуулардын түрүн көрсөңүздөр болот. Могу самовар биздин самоварларга окшош кетет экен. Ресторанын ичи абдан жөнөкөй ретро стилинде жыгачтан жана карагайдан жасалган. Мына өзүңүздөр байкасаңыздар. Түшкү чайдан соң чакан экскурсия чыктык. Жап-жашыл, таптаза каралган немис талааларын, заңгыраган айылдарын, асман тиреген бийик жана жыш карагайлуу токойлордун зыңгыраган асфальт төшөлгөн жол менен бараттык. Бир нече километр жол жана бир нече убакыт сарптап Баумвипфельпфад деген жерге келдик. Көрүп тургандай эле адамдар абдан көп келүүчү жерлердин бири экен. Ичине киргенде эле узундугу 1250 метрди түзгөн, туурасы 2,5 метрдей. Ал эми бийиктиги болсо 20 метрге чейин жеткен жыгачтан салынган өтмөк бар экен. Немис эли айлана чөйрөгө, жаныбарларга аяр мамиле кылышат. Атайын чымчыктар менен тыйынчычкандарга тамак жеүүчү жерди да жасап коюшкан. Бир 1250 метрлик өтмөктү жөн гана басып өтпөстөн ар түрдүү адамдын адреналинин козгой турчу оюн зоокторду куруп коюшкан. Нур-Султандагы өзүн сынап, алардын бир нечесинен өттү. Коопсуздук үчүн алды торчо менен тосулган. Нур-Султандын буту менен жерге чейинки аралык бул жол менен 25-30 метрге түзөт. Өтмөктүн акырында бийик карагайлардын арасынан цилиндр формасындагы жыгачтан курулган курулуш көрүндү. Ал эми бул курулуштун эң үстүнө чыгыш үчүн айланпа жолду ушинтип басып өтүш керек экен. Айланпанын ылдый жагында атайын балдар ойноочу жай дагы бар экен. Эң үстүндөгү көрүнүш ушундай экен. Кара токойду алаканга салып койгондой кучак жайгыз аянттын чоңдугун жана жыштыгын көрүүгө болот. Курулуштун диаметри болжол менен 30-40 метрди түзөт. Ал эми бийиктиги болсо дээрлик 80 метр. Ошентип токойдун арасында бир сыйра сейилдеп алышып, отелге кайтышты. Нур-Султан бош убактысын кандай өткөрөм, алдыда дагы көрөбүз. Тим эле өзүнчө эле болуп, халат кийип алып, азыр бассейнге түшкөн аратам.
мындай чакан бассейн бар. Бул жакка да бассейнге келип түшсө болот. Бул жакта болсо сауна. Азыр жыргап, парилкага кирген там, ох, жаман ысык экен. Бул жак болсо хамам экен, хамам деп койчу эле. Азыр коронага байланыштуу бул жакты иштетишпей эле экен. Бул жак болсо душ. Парилкадан чыккандан кийин муздак суу менен чайканганга. Кайрадан отелдин ресторанынан кечки тамакта кезигиштик. Күнүгө ар түрдүү тамактарды даярдашат экен. Мисалы, бүгүн биринчи тамагы куурулган тоок эти соусу менен, ал эми экинчиси ашка окшоп акыркысы болсо уу этинен жасалган котлет, куурулган картошка жана жемиш соусу менен. The next day. Эртег менен күнү кайра эле ошол ресторандан башталды. Эртең мененки тамактанууда ушундай ар түрдүү даамдар болот экен. Бул жакта колбасанын, сырдын түрлөрү, жумуртка, помидор, бадыраң, кыям, май, нан, салаттар, балык, йогурт жана мөмө жемиштер. Ошо Нур-Султандын эртең мененки тамагы. Тойгоз алышып, кайрадан экскурсияга чыгышты. Жолкусунда чакан заповедникке келишти. Бул жакта ар түрдүү жаныбарлар бар экен. Бирок тилекке каршы аюуларды гана көрүштү, бөлөктөрү уяларынан чыкпай коюшту. Ону алыстан карышкырды видеого эле тартып алды. Достор, айта кетчү нерсе, биздин каналга катылганды унутпайбыз. Комментарий жазып, атайын силер үчүн катталуу жана лайк басуу бекер. Day 3. Эс алуунун 3-чү күнү күн бүркөлүп, жаан жаап, суук болду. Бирок жаан жаса дагы токойдун көркү ачылып, жомокторудай сезим болот экен. Аба ырайына карабастан адаттагыдай эле экскурсияга кетишти. Бул жерде болсо ку-кук саатынын бар экен. 1740-жылы ку-кук сааты дал ушул Шварцвальдтан ойлонуп табылып, бир нече устаканада жасалчу экен. Элестеткиле, достор. Нур-Султан эстеликке бирди алайын десе, аябагандай кымбат турат экен. Бул жер туристтик жер болгон үчүн буюм тайымдар аябай кымбат турат. The next morning. Ошентип 4-чү күнгө келип жеттик. Бул сапар Муммель көлүнө болду. Муммель көлү Шварцвальдтын түндүк жагында жайгашкан, тереңдиги 17 метр, ал эми аянты 4 гектарды чапчыйт. Туристтер арасында аябагандай популярдуу жерлердин бири. Бул көлдү эл оозунда көптөгөн легендалар коштоп келет экен. Алардын биринде бул көлдө русалкалар бар, биринде арбактар бар, биринде жердин ортосуна кетчү жол бар деп айтылат экен. Эмнеси бар, эмнеси жок, бирок аябагандай кооз жер экен. Өзүңөр билгендей, туристтер көп барчу жерлерде сөзсүз түрдө ушундай сувенирлерди сатчу дүкөндөр бар. Бул жакта дагы түрдүү буюмдар сатылат экен. Нур-Султан дагы ырымдап бизге бир магнитче сатып алды. Much later. Эс алуу бүтүп
уже үйгө кетип баратабыз.